Ичинде бар болгула, амин, Аллаху акбар. Палбандар, бүгүн биздин улак кезеги Өзбекстандан көчүп келген жизактык туугандар бүгүн мына элдин батасын алайын деп жакшы ниет кылган экен. Шерзатбай, сиздерден Аллахым ыраазы болсун. Азыр Муктар ажы, жакыныраак келиң, бир жакшы дуба бересиз азыр, андан кийин баштайбыз улакты. Муктар ажы, жакыныраак келиң. Шерзатбай, жамаатыңыздарга Алла ыраазы болсун, мына. Бисмиллахир-Рахманир-Рахим. Аллага чексиз мактоо, урматтоо, сыйлоолору болсун. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам саламаттары болсун. Ата энелерибизге Аллахтын рахматы болсун. Урматтуу меймандар, мына бүгүн Жиздакта келген кыргыз туугандарыбыз мына бүгүн оюн улак берип атат, ата бабабыздан калдырган улакты бүгүн берип атат. Бул сиздерге, Жиздактын элиге Кудай Алла Таала узун өмүр берсин. Тынч болсун, заманы тынч болсун, элибизде тынчтык болсун, жакшылык болсун, жамандык болбосун. Өнөйлүк, өсөйлүк, дайым ушундай тойлор, тамашада боло берсин. Силерге дайым күч кубат берсин, сак саламат ойноп күлүп, сак ушул тойду өткөзүшкө Алла Таала күч кубат берсин. Жизак элиге чоң рахмат, баракалла, дайым ушундай улакты берип тура берсин. Элибизде тынчтык, жакшылык, амин, тилегиңиздерди Алла кабыл кылсын, амин. Башталды. Чаң. Бүгүн тоскоол болот бир аз камерага. Болду, ошол катары менен өзү эми. Мага ишенmiş. Палбан. Жогорку нааранын салымы 3000 сом. Хай, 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 хай. Түштү улак. Биринчи улак, Жакшылык палбан. Ылдый айдаңыздар. Барып аласың 1000, кайра келиши 3000 сом. Аракетти кылыңыздар, палбандар, баракелде. Жогорку наарага Ош областы Каракулжанын палбаны Жакшылык палбан ийгилик жаратып алды. Биринчи наараны таштап, ийгиликке жетип отурат. Астында минген ат Ноокаттан Бегали досунун Лукас деген аты менен Жакшылык палбан ийгилик жаратып алды. Алла урматын берсин, Жакшылык. Амин. Келди Ноокаттан Адиш палбан. Бегали досунун Лукас деген аты менен Жакшылык палбан биринчи наараны таштап, ийгиликке жетип алды. Алла урматын берсин, Жакшылык палбан. Адиш палбан. Баракелде. Кетти улак. Жеткирди окшойт. Жеткирди, жеткирди. Жизак эли. Кайрат палбан. Билем, сиздер мартелсиздер, эл ичинде бар болгула. Шерзатжан, Жизак эли, Алла ыраазы болсун. Ар дайым элдин дубасын, батасын алып жүрүңүздөр, иншалла. Эмки жылы ар бириңиздер бирден ушул жерде ат чаптырып, иншалла. Мына Кайрат заман палбан барып да келе келди, жатат, кыргыз Кайрат эли, палбан кыргыз да. элибиздин ошол жерде сый урматыны көрдүк. Завтрак, обед, ужинге чейин, тамагынан атыга чейин ташып, сиздерден Алла ыраазы болсун. Эмки жылы ушул жерде баарыңыздар ат чаптырыңыздар, амин. Аллаху акбар. Рахмат. Кайрат палбан. Баракелде. Жеткирди. Улак алмаса Молодец, такыл. молодец, молодец. Улак алмаса такыл. Кайрат. Бул Кайраттын Баракелде. Лукас Жогорку окшойт. наарага Баткен областы Лейлек району. Лейлек районунан Паткоздон атактуу камчы палбандын уулу, Чаланездин уулу Ислам, а? Өткүр укабыз мына ийгилик жаратып алды. Өткүр ат кимдики? Өткүр экен жана жаңылышкан экенбиз, формалары десем. Астында минген ат Ак жол абасынын Победа деген аты менен Өткүр палбан ийгилик жаратып алды. Алла урматын берсин, Өткүржан. Сорун бериңиздер. Улак чыкты. Жалгыз келе атат. Ким экен бул? Жалгыз келе атат. Медет Бир Медет. серки Медет палбан. Үстү миң аласың палбан. Медет палбан. Баракелде. Таштады. Нажинин небереси Адиш палбан ийгилик жаратып алды. Паскы мааранын сонун бериңиздер. Өзүнүн Караш деген аты менен Нуртилек ийгилик жаратып алды. Алла урматын берсин. Амин, Нуртилек. Жогорку маарага бир серке үстү 1000 сомго Лейлек району Миң Жылаштан атактуу Апык чабандаздын уулу Медет чабандаз ийгилик жаратып алды. Алла урматын берсин, укам. Ат кимдики? Астында минген ат Али укасынын Жаш Тилек деген аты экен. Баракелде, ат таптаган Алиге рахмат. Атты чапкан Медет чабандазга баракелде демекчибиз. Сорун бериңиздер. Быйылкы сезонку оюндарыбыз жакшы өттү да ойлойбуз. Палбандар, аттар баардыгынын аттары Маракул, Сорункул жакшы оюн боло. Баракелде, Медет чабандоз мына Өзбекстан, Тажикстанга барып ат чабып жүрөт. Алла ооматын берсин, укам. Баракелде, балбандар, чүдеңиздер. А паска барышы 1000, азыр дагы үстүгө 1000 сом кошулду, 2000 аласыңар. Чыңгыз мына улактын болельщиги экен, Чыңгыздан атынан 1000 сом дагы. Кайра келиши 3000 сом. Чүрө, ай, баракелде. Тарт, тийбе дегенге караба. Бисмилла деп ат миндикпи? Закир палбан да баарыбыз улак. Бирдейбиз. Закир палбан да. Улакты тартабыз бүгүн. Палбандар, этият болоюк, бөөдө кырсыгы жок. Закир палбан да. Жыгылбай, мүдүрүлбөй, эсен аман үйгө тарайлы. Закирдан жулуп алышты окшойт. Койбоду. 2000 аласың ылдый барып. Тоо казынадан 1000, Чыңгыздын атынан дагы 1000 сом. Байгелер 2000 түштү. сом. Улак түштү кайра Ай, жерге. баракелде, улак Улак жерде. жерде. Кайра келиши 3000 сом. Адиша барып таштады кайра. Жерге түшкөн улакты. Улак чыкты ал жактан. Ого, жулуп алды. Түшүрүп салды жерге. Медет жаңы атты минди. Жаңы атты минди бул. Биринчи улагы. Азыр алып келсе керек ушу ат менен. Атын да унутуп калдым бу аттын. А, улак келе атат мындан да. 3000 аласың жогору таштап, палбан. Улак келе атат. Аякта. Диму, Диму. Диму. Hay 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 hay. Диму, Диму, Бул Диму. Мухаммед палбанды такып береби Камал. 3000 сом аласың, палбан. Э, улакты тарт, палбан, улакты тарт, жүгөндү тартпай. О, чаң. Улакты тартат, жүгөн өзү тура берет мойнуна. Көрбөй чаң. Ылдыйга жогоруга. Тарт, тарт. Э, биз чапчы убакта жөн эле кирип кетчү элек 800-500 аттын арасында. Мына жерде 150-100 аттын арасында поезд болосуңар, э, жүгөндөн жылууну. Же жетекти билбейсиңер жакшы. Туура, туура, туура. Чында улашып алып бөлө эле берейик. Мынакей ким, Ай, ким, ай, ким ай, экениге. түшүрүп койду улакты. Аз калганда. Что-то интерес кылбай баратат да. 11. Эми 11ге Талашпаса чыгарып ошондой берет. эле туурабы? Не дедиңиз? 11дегилер күчтүү карап атат бүгүн. Болду, болду. Тос-тос болуп. Э, ат чаптырам, Ушундай. палбанга десеңиздер, мына Шавкат ажы турат бул жерде. Палбан. Экинчи Ажиш марас. палбан ылдыйга таштап ийгилик жаратып алды. Астында минген өзүнүн Асман деген аты менен ийгиликке жетип отурат. Алла ооматын берсин, уулум. Омин, Аллаху акбар. Лейлек району Айбикенин палбаны. Баракелде, Атеш. Hay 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 hay. 3000 сом аласың, палбан. Эй, улакты тарт. Тарт, ай, жаныбар. Тарт! Молодец, тарт. Бекназар Бекен бул. Ай, атаган атты. Баракелде. Адиш кайрадан. Адиш кайра. Бекен бол. Адиш кайра. Кайтар, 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 кайтар. Кайтар нарайда. Адиш кайра алды улакты. Бекен бол, Бекен бол, палбан. Адиш кайра алды улакты. Hay hay hay, Адиш палбандын такымы да. Бошотпо. Жибер. Машалла, машалла, кайрыды, кайрыды. Адиш. Азыр эле келди эле. Машалла, эми кирип кетсин. Таштасын. Молодец. Баракелде, Адиш палбан, эсен аман ийгиликке жетип ал. Ой, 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 чаң, чаң. Ай, ай, өтүп кетти. Кайсы палбан такымында болсо дагы эсен аман ийгиликке жетип алсын. Баракелде. Ой, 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 алдырып, алдырып жиберди окшойт. Да, башка. Байракты көтөр, байракты. Айда, Улак айда, башкага айда, өтүп кетиптир. Жана жетелегенде туура эмес жетелеп койду да Адишти. Түз жетелеш керек эле. Самандын четинен өтүп кетти да. Кутя палбан. Кутя палбан таштаптыр. Кутманчик. Бакытбек уулу Кутман. Була көк бөрүдө жакшы оюндарды көргөзүп жүрөт бул бала дагы. Жаш палбан. Отуруп алгыла, шеф. Кол жетпейт. Баракелде, Ош областы, Алайдын палваны ким эди? Кутман палван ийгилик жаратып алды. Баракелде, Кутман минген ат Ош областы, Өзгөн районунан Базарбай акенин Бойка деген аты менен ийгиликке жетип отурат. Баракелде, Алла оматын берсин, Кутья. Омин, Аллаху акбар. Паска барат, 2000 аласың. Жаныбар жалгыз кетти го мына, жалгыз. Кайра келип 5000 сом аласың. Жалгыз кетти. Камчы жоголду дейт. Камчы тапкандар болсо, берип коюңуздар ээсиге. Жеткирди. Жалгыз алып барды, ким экен бул, э? Аракетти кыл, палбан. Келиши 5000 сом. Жылоо жетелебей, жылооду тартпай, улакты тарткыла, э, палбандар! Чыдаңыздар. Туура. Ушундай тартыш керек, тосуш керек. Улак Улак чыгып, чыкты. Улак чыгыптыр, келатат. 5000 сом аласың, палбан, жогору Эдико, таштап чыды. Эдико палбан. Эдико өзүнүн аты менен. Машалла. Хай, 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 хай. Молодец, таштады. Эдико палбан. Жалгыз кеткен. Алып барып таштады. Баракелде, Лейлек району, Айбикенин палваны Бектурсун палван ылдыйга таштап, 2000 сомго таштап ийгилик жаратып алды. Астында минген ат. Сиздики? Лейлек району, Андарактан Улук саяпкердин Көкжал деген аты менен ийгиликке жетип отурат. Омин, Алла оматын берсин. Баракелде. Паска барат, 1000 аласың, кайра келип 3000 сом аласың. Жогорку маарага Лейлек району, Тагайбердиден Бактияр ооздун уулу Эдико палван өзүнүн Байкашка, Нуркашка деген аты менен ийгилик жаратып алды. Алла оматын берсин, Эдико. Омин. Аллаху акбар. Баракелде, Нуркашка деген ат менен. Көкташтан Аваз палбан. Аваз палбанбы? Жок, ал эмес экен, ал эмес экен. Жогору таштап 3000 Башка, сом башка, аласың. башка. Ал эмес. Форма окшош экен ама. Эдикону жөнөтөм да, кичине кечигип калдым да. А, таштады. Молодец. Э, текени түшүргүлөчү, машинада. Кайсы палбан болду экен бул? Бир текени таштасын бияка. Көкташтын палваны. А, ошол экен да. Аваз палван. Мына 3000 сомго Ошол, таштап ошол, ийгилик жаратып өзү экен алды. да. Алла оматын берсин, Авазжан. Точно Ат тааныган кимдики? экенмин. Астында минген ат Лейлек району, Көкташтан Хамза ажынын Гров деген аты менен мына Аваз палван ийгилик жаратып отурат. Алла оматын берсин, Аллаху акбар. Көкташтын Баракелде, палбаны. Граф. Улак чыкты. Нара кайдап тур. Улак чыкты. Кара палван, бир серке үстү 1000 сом аласың, палван. Бир серке үстү 1000 сом. Бир серке үстү 1000 сом. Сүйлөшүп алгансыңарбы, эч ким таппады палванды, палвандар. Улак тоскон деле киши жок, тарткан деле адам жок. Э, бул кандай улак болду деп таң каласың, э. Улак я уже таштады. Кирет азыр. Марага жетти. Бир серке түштү улак. Бер алып кел улак, Таштады, эй, таштады. палвандар. Бул легендарлуу жанагы эме Сейдал аке окшойт. Баракелде. Хай, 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 ташта. Ош областы, Алайдын палваны, атактуу Сайдали палван, баракелде. Сейдал. Жогоруга бир серке үстү 1000 сомго таштап ийгиликке жетип отурат. Алла оматын берсин, Сайдали. Сайдали, ат кимдики? Астында минген ат Кымбат, Кымбат акенин Тайбас деген аты менен ийгиликке жетип отурат. Алла оматын берсин, Сайдали. Сен дагы мына Өзбекстан, Тажикстан, Средний Азияны аралап улак чабып жүрөсүң. Бир батасын бер Жызак областынын Дим. туугандарга. Ассаламу алейкум. Кыргыз эли. Жызак эли, тынч болгула, бар болгула. Ушу бүгүнкү жыйындар бөдөк тынч аман өтүп кетсин. Өзүңүздүн ден соолук, бала чакаңар менен туугандар, тынч болгула. Омин. Баракелде, Сайдали, Алла оматын берсин. Баракелде. Паскы маарага Ош областы Каракулжанын балбаны Дилмухаммед балбан игилик жаратып алды. Астында минген ат Жалал Абад областы Аксыдан Чарбак айылынан Кеша акенин Лопарик деген аты менен игиликке жетип олтурат. Алла оматын берсин. Ат баккан Кешага рахмат. Атты чапкан мына Дима балбанга баракелде деп. Сүр, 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 сүр болуп келатат. Аракетти кыл, балбан. Сүрүлүп келатат. Ким деген? Кирди, таштады, таштады, таштады. Текелер жеңил бүгүн, палбандар ишти кылса болот. Текелер салмактары жакшы экен бүгүн. Азамат көтөрүп атат окшойт. Көтөрдү Азамат балбан дагы. Кимдин аты экен бул? Кудаш балбандын, Көкташтан Кудай Кылованын аты экен. Ылдый айдаңыздар. Тайы кулан. Улак ылдыйга карап кетти. Башка барып, 1000 кайра келиши 3000 сом аласың, палбан. Аракетти кыл, Кудаш. Азамат жеткирет. Жеткирди, жеткирди. Бегалы палбан турбайбы, Бегалы. Бегалы палбан. Баракелде, Бегали палбан. Бегали бек ким экен деп сурап атпаймынбы? Баракелде, Алла оматын берсин, Бегали палбан. Баткен областы Лейлек району Ак-Суудун палбаны Бегали палбан мына 3000 сомго таштап игилик жаратып алды. Бегали, ат кимдики? Астында минген ат Лейлек району Коргондон Талай Максимус деген аты менен Бегали палбан игилик жаратып алды. Командасынын капитан командири Кыяз палбан 3000 сомго таштап игилик жаратып алды. Астында минген ат. Дубль экен, ылдыйга дагы таштаптыр. Байкашкабы? Астында минген ат Лейлек району Чимкенден Оразали ооздун Байкашка деген аты менен игиликке жетип олтурат. Алла оматын берсин, Кыяз палбан. Пастыдагы, жогорундагы. Бир өзбекстандык туугандарга бир батаңды берип коеюн. Сен дагы эл аралап, улак тартып жүрөсүң. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Жызактык туугандарыбызга не дейсиң? Алла ыраазы болсун, тоюңузга той кылбасын. Ар дайым ушундай той кылып, дуаларды алып жүрөбүз. Баракелде, биздин мына Лейлек району Сададан атактуу камчы палбандын уулу Азамат палбан игилик жаратып алды. Астында минген ат Лейлек району Көкташтан Рахман аксакалдын Тайуглан деген аты менен игиликке жетип олтурат. Баракелде, аттын атыны кара, хуп жарашыптыр да. Тайуглан деген ат менен мына Азамат палбан игиликке жетти. Омин, Аллаху акбар. Алла оматыңды берсин. Биздин мына Көкташтан 3000 сом аласың, палбан. Улак чыкты. Улак келатат, келатат. Абдимитал. Абдимитал, келип кой. Угуп атсаң, келип кой, Абдимитал. Айбек Дамыланын баласы дейт. Абдимитал, угуп атсаң, келип кой. Манас экен да, Манас. Манас. О, чаңда эчтеке көрүнбөй калды. Тоз-тоз болуп талап атышат, талап кетти уже. Баракелде, Айбек. Айбек Караев мына ылдыйга таштап игиликке жетип олтурат. Айбек Караев. Астында минген ат Айбек палбан минген ат өзүнүн Тесла деген аты менен ылдыйга таштап игилик жаратып алды. Амин. Аллаху акбар. Бул ылдыйга разминкабы дейм, Айбек. Баракелде, Айбек дагы атагы чыккан чоң палбан. Алла чакырат. Так, Түгел. Манас алып келаткан улак аутка чыгып кеткен ошо тилекке каршы. Түгел менен кичине берсек. 11ге таштап берет азыр. А, болду, болду. Дагы Түгел аке дагы бар эле да. Не сездиресиң деп келбесин деп. 11ге Баракелде, таштап берет. жигиттер, Алла оматыңарды берсин. Мына саяпкер көрсөтүп берсин. Чабандоздорубуздун билегине күч. Касым 11ге алып келатат, Барыңар, 11ге. Алла оматыңарды берсин. Жыгылбай, мүдүрүлбөй, кырылбай, эсен аман үйгө таркайлы. Паска барат, кайра келиши. Неге алып кетип калды анан? Ортодо дагы айтып туруш керек, жигиттер. 11дин 11 улагын дегенде алып кетип 11ге калды. эле ташташ керек. Туура эмес кылып койду ушул жерде. Айтып коеюк. Мээнетке күбөсүң ылдыйдагылар эсе эмес, барганы да эсе эмес, келгени дагы эсе эмес. Туура эмес кылып койду. 11 11 деди, 11ге таштагыла. Алып кетип Все, калды. болду. 11 деди, алып кетти. Судья кетти, судья. Болду, ошону артынан барып айтышым керек болчу. Улак туура эмес алып кетип калышты да. Судья кетти. Кабар бергени. Эртең анан дагы бирөө сөз болот. Туурабы, туугандар? 11ге таштап бериш керек. 11 деди, 11ге таштап бергиле. 11ге таштап Карим бериш ажы керек. өзү алып келатат экен. Карим ажы, 11ге таштап бериң, 11ге. Ажы! Ажы! Бул деле Ажы, таштабайт. таштаң, таштаң, ошол жерге таштай бериң, ажы. Таштабайт бул деле. Таштабайт бул. Карим ажын экен, ояка, буяка алып келатат. Таштаң ошол жерге. Эй, жаша. 11 дегенде, туугандар, угуп коелук да, жигиттер. Барыңар, сымактасың. Болду. Келгиле буяка. Сөз бүттү. Айбек Дамыланын баласы Абдимитал. Атты бери алып кел. Айбек Дамыланын баласы Абдимитал. Атты бери алып кел, укам, угуп атсаң. Сен келмейинче биякта мени чакыртып берип чарчатты, укам, тезирээк келчи. Токтоткула. Улак жерде. Көтөрүлүп. Болду, болду, болду. Улак жерде. Айда, айда, бас. Чоң болсо да тартты го жөн. Болушунча. Мурунку улакта шамал болуп тарта албадык. Абдимитал. Көтөртө койбой атат улакты. Жогору ташта 3000 аласың, палван. Жоор, жоор, бет, элим жинди. Ур элим. Көтөрүлдү, сага бер, мага бер болуп атат. Көтөрүлдү. Улак көтөрүлдү. Аскат палван. Жолго Аскат, чыкпайбыз. Аскат, Аскат. Айда, палван, 3000 сом аласың. Жогору ташта 3000 аласың, тарт! Тырмак астынан кан чыкканча тарт, палван. Аскат палванга кетти улак. Акыл түштүбү? Түшкөн ошол улакты. Келиши бир тай дейт. Өзгөн районунун палваны Аскат палван. Аскат Ийгилик жаратып палван. алды. Сом бериңиздер. Ат кимдики? Астында минген ат Руслан акесинин Байтору деген аты менен 3000 сомго таштап ийгиликке жетип олтурат. Улак чыкты бир тайга. Тайлак чыкты, тайга келатат, тайга. Кайсы палбандын такымында? Тай аласың, палбан, бекем бол. Баяманбы дейм. Төрө ата фондунун жетекчиси Шавкат акенин атынан бир тай. Алыстап кетти. Катуу Хай. келатат. Хай, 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 тайга келатат, бекем бол, палбан. Баракелди, Ош областы Алайдын палбаны Кутман палбан ылдыйга таштай ийгилик жаратып алды. Астында минген ат Жалал Абадтан Эрлан акесинин Тайсон деген аты менен Кутя палбан ийгилик жаратып алды. Амин, Алла уматын берсин, Кутман, баракелди. Байракайда, палбан. Улак алмашат, акыл. Улак алмашат, түш. Генерал Сейдал палбан. Баракелди, түштү жогоруга. Ош областы Алайдын палбаны, атактуу Сайдали палбан бир тайга таштап, мына Төрө ата фондунун жетекчиси Шавкат акебиз койгон бир тайга таштап ийгилик жаратып алды. Астында минген ат Генерал, кимдин аты бул? Ноокаттан Рахим акебиздин Генерал деген аты менен ийгиликке жетип алды. Алла уматын берсин, Сайдали. Омин, Аллаху акбар. Баракелди, Сайдали палбан мына. Улак келатат. Баяман палбан. Баяшка. Баяшка, Баяшка. Баяманда улак. Жетти, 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 жетти. Ташта. Улак жерде. Атчандарына паска. Ылдый барат, миң аласың, кайра келип 3000 сом аласың. Тоскоолдук жаратып тараза. Кайра талашып жүрүшөт го. Чаңды кара. Караң, бир килем салымыңыз бар экен сиздин. Ашырып бериңиздер, токтоң, кое туруң. Баракелди. Жогорку маарага 3000 сомго Ош областы Алайдын палбаны Баяман палбан ийгилик жаратып алды. Алла оматыңды берсин. Баяман укам, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Жакында эле мына Афганистанга барып жакшы результат көрсөтүп, улак чаап келди. Баракелди. Ат кимдики? Астында минген ат Жалал Абадтан Миремир таксырдын Миллион деген аты менен мына Баяман инибиз ийгилик жаратып алды. Амин. Алла уматын берсин, Аллаху акбар. Баракелди. Паска Шавкат палбан кимдин аты бул? Жеңиштин аты менен дейт, баракелди. Жалал Жеңиш. Жалал Абадтан Жеңиш саяпкердин аты менен. А, Нурали экен. Туура айттыңыздар. Капа болот да. Каракуш деген ат менен мына бир килемге таштап ийгилик жаратып алды. Баракелди, Багыш палбан. Ош областы Кара Суу району Папандын палбаны Багыш палбан ылдыйга таштап ийгиликке жетип олтурат. Астында минген ат Жоодар укасынын Браслет деген аты менен ийгиликке жетип алды. Амин, Багыш, Алла оматын берсин. Аллаху акбар. Баракелди, Багыш палбан. Бекем тартыңыздар аттын. Улак. Пожалуйста, салам. 777 дейт. Баракелди. Жаныбек палбан. 3000 сом аласың, палбан, бекем бол. Жаныбек Хай, палбан хай, хай, Көкташтан. хай, хай. Көкташтан Жаныбек палбан. Жеткизди. Машалла. Молодец. Пас калды, кайдайбыз. Элек районунун палбаны Жанек палбан 3000 сомго таштап ийгилик жаратып алды. Азыр мына атты сурайбыз жакын келсе. Чүдөң, бала, атты чүдөң. Ат кимдики, Жаныбек? Баракелди. Ош шаары Абды акесинин Бүркүт деген аты менен Жанек палбан ийгиликке жетип алды. Амин. Алла оматыңды берсин, Аллаху акбар. Баракелде, Тажикстан 500, 800, 1000 аттын арасында маара көрүп жүргөн жигит. Кара палбан, бекем бол. Хай, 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 хай. Кайсы палбан такымында болсо дагы ийгилик жаратып алсын. Оматыңды берсин, чыды. Акжол палбан минген ат, мына жакындан таанышабыз. Ат кимдики, Акжол? Астына минген ат Ош областы, Өзгөн району, Кыял акесинин 5 жылдыз деген аты менен ийгиликке жетип олтурат. Алла оматыңды берсин. Жызактык туугандарга бир доо берип кой. Мына кайда Акжол палбан? Ассаламу алейкум, балбандар. Жызактык туугандар, тоюңар той кылансыңар. Ушу шырын узак болуп атат. Ар дайым ушинтип балкындардын батасын алып жүргүлө. Үйүңөрдө жакшылыкта тойлор болсун. Бакыт палбан ылдыйга таштап ийгиликке жетип алды. Бакыт ат кимдики? Өзгөндөн Адыл акесинин аты менен Бакыт палбан ийгилик жаратып алды. Бакыт палбан, сен дагы бир доо бер жызактык туугандарга. Бакыт палбан, сен дагы мыякта звездасың го. Бисмиллахиррахманиррахим. Туугандар, алган дуаларыңыздар түзсүн, палбандар. Баракелде, Бакыт, Алла оматыңды берсин, укам. Амин. Аллаху акбар. Баракелде. Бауыш палбан. Бауыш да келатат. 3000 сом аласыңар, палбандар. Бауыш палбан да келатат. Бауыш. Бауыш палбан, Бауыш. Отургузатты. Ой, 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 өтүп кетти. Нусу палбан жабышты. Кулагын тартты. Айланып кайра кирет. Таштады, молодец. Баракелде. Өзгөндөн Кыял акесинин Комсомол деген аты менен ийгиликке жетип алды. Омин, жакын, Алла оматыңды берсин, укам. Аллаху акбар. Баракелде. Палбан. Бауыш палбан жана Аска улакты барып кайра жеткирди. келиши 5000 сом. Өзү таштады. Ош областы, Кара Суу району. Папаңдын палбаны, атактуу Бауыш палбан мына жогорку маарага таштап ийгилик жаратып алды. Ат кимдики, Бауыш? Болот акан, Болот Полшанын. Астында минген ат Болот Полшанын тор аты экен, а. Болоттон сурап алабыз. Кең, Бауыш палбан, бир жызакты туугандарга бир доо бериң, мына жака жылып алың. Эмедей память берет экен. Звезда коюп койсун, звезда. Звезда койсунбу? Ушу сиздердин немеңиздер менен звезда деп айтып коеюн. Ассаламу алейкум. Бир туугандар, жызактык биздин кыргыз бир туугандар. Силер биздин бир тууганыбыздар, бир не деп коет, жигарыбызсыңар. Ушу эмне тилесеңиздер, тилеген ой максатыңыздарга жетиңиздер. Ар дайым эле Кыргызстаныбызда тынччылык, ушундай тойлор көп болсун. Ушу тынччылык, ушу бир палбандын бир чекеси сыйрылбай, бүгүн Алла Таалам палбандардын дуасын кабыл кылсын. Амин. Медетте. Сүйлөш керек, сүйлөш керек. Медет палбан. Кимдин аты экен бул, а? Охо, машалла. Өтө сонун. Талибан. Атлант экен да бул, Атлант менен. Акыры Шерзаттын өзүгө өйрөтөт акырыда. Атлант менен. Баракелде, баракелде. Баткен областы, Лейлек району. Миң жаштан атактуу Апык чабандездин уулу Медет чабандез мына жогоруга 5000 сомго таштап ийгиликке жетип алды. Астында минген ат. Атлант. Астында минген ат Лейлек району, Чимген айылынан Белеги үнүбүздүн Атлант деген аты менен ийгиликке жетип алды. Амин. Аллаху акбар. Алла оматындагы мына атаңдай чоң элге таанымал чабандез бол. Ат кимдики? Айбек ажынын Генерал деген аты менен ийгиликке жетип алды. Мына 2000 сом сорун бериңиздер. Амин. Алла уматыңды берсин, Аллаху акбар. Сен дагы атагы чыккан чоң чабандоз бол. Улак, улак чыкты, чыкты. Камчы түшүп калыптыр. Сейдабы Көргөн билгендер айтып палбан. Коюңуздар. Бери алып келип бериңиздер. Көк изолентасы бар камчы. Хай, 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 хай. Катуу келатат Сейдалы палбан. Бир серке айтканбыз, балбан. Бекем бол. Сейдалы молодец. Ай, молодец. Ылдый кайдаңыздар. Жеңиш Аксуунун палбаны, а Кутя экен. Айбек өткөрүп берип атат. Бака автосалон, три семерка, Айбек. Айбек, Айбек. Бар, Айбек, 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 Айбек. Хай, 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 кетти. Баягы экен да бул. Баракелде, Ош областы, Алайдын палваны, Баяман палван, мына көрдүңүздөр, жогоруга бир циркеге таштап ийгиликке жетип олтурат. Астына минген ат. Лейлек району, Тагайбердиден Газбек ажынын Лейлек деген ат экен. Баракелде, Алла уматын берсин. Амин. Аллаху акбар. Баракелде, баракелде. Баскы маараге. Аты ким эди? Муку палван, баракелде, Алла уматын берсин. Мукадагы, Мукуш палвандагы атагы алыска кеткен палвандардын бири. Ат кимдики, Муку? Астына минген ат. Абдурахман акесинин Найк деген аты менен Муку палван ийгилик жаратып алды. Муку, кел укам. Сен дагы токто, бияк тааныштырайын, анан Муку бир дуба берчи. Сен дагы эл аралап жүргөн жигитсиң. Аты ким эди, укам? Исхак. Искак. Палван. Палван ылдыйга таштап ийгилик жаратып алды. Ат Исхак. кимдики? Лидер. Ноокаттан Азамат байкесинин Байтору Байтумар деген аты менен ийгиликке жетип алды. Амин. Аллаху акбар. Кем, Муку? Бир Жызактан келген туугандар. Жызак облусу берип атат да бүгүн улам. Ассалому алейкум, урматтуу кишибиздер. Жызактан келген агалар, акалар, эй, ушундай тойлордун көбүн берип жүрөңүздөр. Эки күн бактылуу каалайбыз. Эмне деген максатыңыздарга жетиңиздер. Мындай тойлордон көбүн берип жүрүңүздөр. Байтумардыкыны. Айбек жетти. Айбек. Баракелде. Три семерка. Айбек палванды өзүңүздөр жакшы билесиздер. Баха автосалонуна 77 Баха автосалонунун кызматкери, өзү блогер, жакшы тааныйсыздар. Айбек, бир жызактык туугандарга дагы бир жакшы бата берип, анан эме кыл, э. Ассаламу алейкум, туугандар. Сонун өтүп. Өтө ширин улак болду, туугандар. Көрүшкөнгө рахмат сиздерге. Салонго барып туруңlar кичине. Машина алып коеюн. Баха автосалон, три семерка, туугандар. Болду, ака, болду. Айбек, бир кол чалып коеюн Айбекке. Рахмат, туугандар, чоң Алла ыраазы болсун. Молодец. Баракелде, Айбек, амин, сага дагы Алла уматын берсин. Аллаху акбар, мына үзөңгү атактуу Кыяс палван мына ийгилик жаратып алды. Достук командасынын капитан командири. Ат кимдики? Астына минген ат Лейлек району Чимгенден Белегинибиздин Космос деген аты менен ийгилик жаратып алды. Амин, Алла уматын берсин, Аллаху акбар. Баракелде, Кыяс палван. Астына минген ат Карим ажынын Генерал деген аты менен ийгиликке жетип алды. Алла уматын берсин, Айбек палван. Ат таптаган Карим ажыга рахмат. Атты мына учурта Болсун. Ушу жызактын туугандарга рахмат. Ушунча элдин башын бириктирип, жакшы оюн көрсөтүп отурушат. Ушулардын үй бүлөсүнө, бала чакасына, жакын туугандарына бекем ыйман, бекем ден соолук, узун өмүр, жашоолорун Аллах Таалам берекелүү кылсын. Кыргыз элибизде ар дайым ушундай ынтымакчылык болсун, тынччылык болсун, токчулук болсун. Ар дайым ушу жамандыктан алыс болуп, жакшылыкка Аллах Таалам өзү жар кылсын. Амин, Аллаху акбар. Баракелде, аксакал. Палванга. Машалла, аттын чуркаган көрдүңүздөр мына. Француз. Астында минген ат. Ош областын Окот району. Айбек байдын Багдад! Багдад! Мурдагы улактан көрдүңүздөр чуркап келгенде. Машалла, Айбек! Сорун кут болсун, укам, а? Багдад биздин мына Кыргызстандан номер один аттардын бири, машалла. Багдад! Тез балбан, бир дуа бересиң. Багдад, машалла. Чийди го, чийди го, чиркин. Амин, надеюсь. Бүгүнкү алган дуаларыңыздардын баары сиздер кабыл кылган болсун Кудайым. Ар бир ушул жерде турган инсандардын ушундай тойлорду кылганга насип кылсын. Рахмат. Берсең микрофон де. Микрофон берчи. Баракелде. Айба! Мурдагы убакта билесиздер, $100 сорун, 10 000 сом сорун коюп берген биздин мына Багдадтын ээси Айбек. Айбек, азыр келиши приз барбы? Есть, а? 5пү, 100бү? Айт, укам. 5000 сом Айбектин атынан келиши азыр. Сайгыла, машалла. Баракелде, Ош областынын Охон району. Легендардуу Багдад! Бекен бол! Апык палвандын уулу Медет палвандын такымында бекен бол, Медет бекен бол! Кайдады Медет, эмне эле болду? Такым бекен болсо ушундай да. Кечке чейин жүрө берет Медет. Ал чучулу, биреги күчкө толгон палвандардын бири. Салып микрофонубуз эмне болуп атат? Зарядка азыган эмне эле? Бекен бол, Медет палван, бекен бол! 9 нары 10-суну да умрага салып кетти. Машалла деп бир кол чаап коелучу ушу жигитибизге. Оматыңды берсин, Медет, кем болбогун, укам. Азыркы сорун 5000 сом. Боке Польшанын атынан мага М-банкка түштү, значит, менен сага өтөт. Ат кимдики, укам? Каяк? Астыда минген ат. Баткен область, Лейлек району, Алишер акесинин красавчик деген ат экен. Медет, сага биз дуа берели, а, укам, а? Кана, амин. Я Алла, өзүң мээримдүү, ырайымдуусуң. Аллахым, ушу биздин Медет палвандагы, биздин Средний Азияда атык палваныбыз, кыргыздын желегин көтөрүп, ак калпагын баса кийип, кыргыздын намысына жараган палвандын бири ушул. Медет палванда атасыдай чоң палван болсун. Мен кыргызмын деп ак калпагын баса кийип, дүйнө жүзүнө айланып улак чапкан палвандардан болсун. Билегиңден күч кетпесин, минген атың күлүк болсун, Медет. Медет палван жакында мына биздин апык абабызды умрага жөнөтүп, кечээ келип кичине той берип, элге аш берди. Ар дайым атаңдын дуасын алып, атаңды урматтап сыйлагын, кем болбойсуң. Өмүрүң узун болсун. Аллаху акбар. Ош областы Каракулжанын палваны Бакыт палван ылдыйга таштап ийгиликке жетип отурат. Алла оматын берсин, Бакыт. Амин. Аллаху акбар. Карим ажы, жакын жерде болсоңуз бир келип кетиң. Анарбек экен, ат экен да бул. Баракелде, биздин мына атактуу Сайдали палвандын уулу. Авазда экен, авазда. Көкташ. Көкташ аваз. Hay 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 hayda palvan. Жок да, жок, жок. Хайрыдуу эмне эле алды? Феруза, бешке майда бар, Феруза. Жок дейт. 5000ге кимде майда бар? Абдимиталип палван мына ийгилик жаратып алды. Алла оматыңды берсин. Абдимиталип. Баракелде, астында минген ат Генерал деген ат менен ылдыйга таштап ийгиликке жетип отурат. Баракелде, Абдимиталип, сен дагы ушул жердеги агаларыңдай атагы алыска, даңкы далайга чыккан чоң палвандардан бол. Амин. Аллаху акбар. Баракелде, жызактык туугандар, бүгүн мына элден бата алайын деп, чабандездерден ат жалында бата алайын деп мыкты жыйын куруп берип отурасыздар. Элде Момун палван мына жогоруга таштап ийгилик жаратып алды. Астында Бегали инибиздин Көк мончок деген аты менен. Алла оматыңды берсин, Момун палван. Баракелде. Момуне, катта ат жаман отурат экен. Сен шу кичине ат минип эле кулак чаппай койдуң да кийин. Хай, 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 хай. Kaç, kaç, kaçın! Medet Balvan. Ha maşallah. Сага. 550 000. 550 000. Сатылат экен мына ат. Үч асы. Наркы көк 10 000 доллар. Жашы канча, кудаш? Жазга жет. Балбан келди. Баракелде. Эй, кара туугандар, азыр ылдый барат, кайра келиши акыркы аламан улак дейт. Бир серке үстү 1000 сом. Баракелде. Данышман ажы, мына Данышман ажы ылдыйга таштап ийгилик жаратып алды. Алла оматыңызды берсин, Данышман ажы. Данышман ажы, ат өзүңүздүкү, а? Камбат деген ат экен Данышман ажынын. Баракелде, Данышман ажы жалаң күлүк таптайт, күлүк ат чабат. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бир дуа берип коюңчу жызактарга. Ассаламу алейкум. Урматтуу кыргыз элим, жылкы сүйүүчүлөр, ат чабандастар. Машалла, жызактык туугандарга Алла таалам ыраазы болгон болсун. Бул дүйнө акыреттин жакшылыгын берсин, а? Ар дайым ушундай тойлорду берип жүрө берсин. Бар. Кел, тезеткиле, тезеткиле. Баракелде, Лейлек району Миң-Жыгачтан атактуу Апык чабандаздын уулу Медет чабандаз, сорун бериңиздер. Алла оматыңды берсин. Ат кимдики? Аксуудан Зайыр Айша атасынын аты менен ийгиликке жетип алды. Подарка деген, омин. Аллаху акбар. Алла оматыңды берсин. Бир серке 1000 сом дейт. Сейди алып келди. Беш бара узаталы. Жылдызбек, кел укам, кичине сорун саялы укам, кел. Канча бар? Бешпи? Ес, кел. Дагы 5000 келди мына. Жылдызбектен ам. Кел, Жылдызбек. Таш, таш бергиле, узарталы укам. Кана, дагы ким бар, э? Кел. Улак акыры эмес азыр, акыры эмес. Улак узара турган болду. 11ге ташта, бери алып кел, 11ге, улак эсе эмес, 11ге ташта. Жылдызбек, сабырга микрофонго алып барып бергиле 5000ден. Айбек каякта жүрөт? Мына жогору 1000 сом. Жогору 1000 сом. Болду. Федерациядан Мелис акадан 5000 келди. На алгыла наличка. Областынын Оокат району Бакай палбан ийгиликке жетти, аттай. Өзүнүн Көкчө деген аты менен, машалла, уматын берсин. Паскы майран сорун бергиле. Баракелде. Өзүнүн легендарылуу Тесла! Бир кол чалып коебуз Айбек палбанга. 150 000 долларга Медет палбан! Оматыңды берсин, Медет, сорунду бергиле. Текелер жүктөгүлө айрылганда атты айткан. Астыда минген ат, Лейлек району Аксуудан Зайыр Айшатасынын Карахан деген аты, оматың берсин. Аллаху акбар. Микрофон берип турсаңыз, мен мына жээнимди бир келтирип коеюн. Баракелде, баракелде. Адиш балбан, Адиш. Баскы маарага Ош областы Кара Суу району Кылыч палбандын уулу. Атың ким эле бул? Бекбол палбан, биздин жаш чыгып аткан палбандардын бири. Грек-рим күрөштүн кадеттен жаш балдардын чемпиону, бир машалла, бир кол чалып коелу ушу жигитибизге. Оматың берсин, жээним, машалла. Жеткирдиңби паска? Красавчик, оматың берсин. Кана, амина, бир дуа берели. Келечекте ушу Акжол Махмудовдай күчтүү палбан болгон, жээним. Ол ата бабабыздан калган үрп адат. Кудай кааласа, каныңда палбан бар, иншалла. Улакты ham чабасың, күрөштү ham күрөшөсүң. Дүйнөнүн чемпиону болгон, жээним, амин. Аллаху акбар. Кана, паскы марам бергиле. Бергиле, бар, жээним. Бияка машина бар. Бу астыдагы менин атым Байтумар. Жаш балдарга дух берип кой. Кайсы жылкысың сен, Бекбол? 2009-жылкы бала, жаш балабыз, мына жерден дагы көтөрүп атат өзү. Машинага бардык, сорунун бири. Паскы марам бергиле. Баракелде, жогору маарага. Жигит, адашпа. Кимдики? Сен алдыңбы? Болду. Баракелде, жогору маарага. Баткен область, Лейлек району. Айбике айылдын Наважынын небереси, Ганабабыздын баласы Адиш палбан. Саламатың берсин, Адеш. Ат неме? Астына минген ат Ганабабыздын Асман деген аты менен Адиш ийгиликке жетти. Молодец, вперед! Кимден аличи бар, мен эң бак котороюн. 10 000. Ат кимдики? Астында минген ат Ош областы, Өзгөн району, Адыл акесинин Золотой деген аты менен ийгиликке жетип отурат. Омин. Аллаху акбар. Баракелде. Баракелде. Жогору таштап 2000 аласың, Палван бекен бол. Хай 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 хай. Хай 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 хай. Эсен аман ийгиликке жетип алсын. Айландырып ташта, айландырып. Байракайда палван. Баракелде, бүгүн мына Жызактык боордош туугандар палван. Алла уматыңды берсин, укам. Ат кимдики, Моку? Ош областы, Каракулжанын палваны, атактуу Муку палван мына ылдыйга таштап ийгиликке жетип отурат. Астында минген ат Абдурахман акесинин Найк деген аты менен ийгиликке жетип отурат. Жогору таштап 2000 аласың, палван. Жогорку нааранын салымы 2000 сом. Баракелде, бүгүн мына Жызак областынын азаматтары, биздин мына боордош бир туугандар Сары Жөн Чүй өрөөнүнө келип жайланышкан, ошолор бүгүн ынтымакта. Бир кол чаап коюңуздарчы Сапарбекке. Ай, молодец. Баракелде, Сапарбек биздин мына Лейлек району, Мырзапатчадан Наважинин уулу, астында минген ат Наважинин Ажыдар деген аты менен ийгилик жаратып алды. Алла уматыңды берсин, укам. Сорунуңар. Амин. Аллаху акбар. Сапарбек, бияке Жызак туугандарга бир бата берчи сен. Манас палван. Өтүп кетти окшойт дагы. Жана дагы алып келип киргизе албады эле да. Кайры кайры. Молодец. Таштады. Манас палван. Эралидин уулу Манас палван. Лейлектен. Баракелде. Баткен областы, Лейлек району, атактуу Манас чабандоз мына жогоруга таштап ийгилик жаратып отурат. Астында минген ат Лейлек району, Аксу айылынан ийгиликке жетип отурат. Алла уматыңды берсин, Манас палван. Баракелде, ылдыйга айдайбыз. Улак алмашат. Ийгилик жаратып алды. Ат кимдики, бек? Өзгөндөн Адылбек акасынын Золотой деген аты менен Беки палван ийгиликке жетип отурат. Алла уматыңды берсин, Беки. Амин. Билегиңден күч кетпесин. Баракелде. Эхе! Гала жаман кызыды го, баягы каяк дедиңер. Боинг. Нуртилек, Нуртилек, Акыл аке чакырат. Нуртилек, угуп атсаң, партерге кел. Нуртилек. Ай, баракелде, мынау Астон деген ат кимдики экен, а? Астон. Астон легендарлуу. Муса! Мусу, келе, аттап келип бере, Мусу. Балбандар чарчап калды окшойт, балбандар. Ай. Алып бара албай атат. Астон. Бак чыкты. Ахун 91, аттанып кел. Байракка айда, байракка. Улак алмашат, акыл түшсө. Акыл түшсө, алмашат. Эдико палван таштап турду. Эдико, Эдико. Баракелди, Лейлек району Тагайбердиден Бактияр ооздун кенже уулу Эдико палван. Эдико палван, мына көрдүңүздөр, канчалаган тоскоолдукка карабай жогорку маарага таштап ийгилик жаратып алды. Астында минген ат Лейлек району Чимкенден Куту жездебиздин эмне деген аты бул? Капитан деген аты менен ийгиликке жетип олтурат. Алла ооматын берсин, Эдико. Амин. Аллаху акбар. Баракелде, Эдико, акыркы аракет кылгыла, укам, караң. 50 плюс тийбей туруңуздар, аксакалга тийбеңиздер. 50 плюс 1 алып келсе, сиздер аттардын белин тартып туруңуздар. Чүдең. Чоң, чоң, чоң. Айдаң. Чүдең. Тийишпеңиздер. Баракелде, аксакал, мына карысы бардын ырысы бар дейт. Биздин мына аксакал аталарыбыз бир сиздерге мастер класс көрсөтүп койсун. 60тан ашын жеп, мына 70ке карап жол тарткан убагы экен. Атка олтурганын көрдүңүздөр. Машалла деп туруңуздар. Эсен аман ийгилик жаратып алсын. 50 плюс чапсын. 50 жаштагылар. Аксакалдар чаксын, аксакалдарга коюп берип туруңуздар. 50 жаштагылар. Аттын белин тартып көрө даярданыңыздар. 60, 70 жаштагылар. Аксакалдар. Аксакалдарга дагы бир маара уюштуруп беришти. 50 плюс Совет Алажы, чүдең. Баракелде, Сүйүн ооба. Мелис аке. Бакыт аке. Айда, айда. Айда! Айда! Өйдүрөп таштап беребиз. Паска кетет. Наргыны алып калгыла ошол жерде. Текени бери алып келсин, мына 50 плюстукуну. Мына таштап беребиз, мына ортого эле. Паска барат, кайра келиши акыркы аламан улак. Ахматовада экен. Ахматовада. Хай, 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 хай. Ахматова. Жаштар, тийбегиле, аксакалдарга койгула. Хей! Ахматовада. Бакан болуң, Ахматова. Ахматова, Ахматова. Красавчик. Машалла, таштады. Молодец. Болду, чаппайт, мына сүрөп беребиз, мына чабылбайт. Чабылбайт, ал жөн эле 50 плюска түштү. Корабль деген аргымагы менен таштады. Аркулакты бери алып келиңиздер. Токто, токто, токто. Ийгилик жаратып алды. Алла ооматыңызды берсин. Корабль. Амин. Бир жизактык балбандарга бир дуа бериңчи. Амин. Ушу тойго той улансын. Жакшы тойлордон болсун. Эмне максат кылсаң, максатыңа жетүүгө жумуш болсун. Мына атынан билбейм, улак бергендин атын. Сиз туугандар, ушу жакшылыктар болсун. Жакшы сенчисинен бүтүргүлө. Амин. Аллаху акбар. Баракелде, аксакал, Алла оматыңызды берсин. Атыңыздын астына шамал өтүп. Ахмат аға, бери айдан. Мына биздин коомдук ишкер агабыз Ахмат агабыз жогорку маарагамда көрдүңүздөр, 50 плюста. Бир кол чабып коюңуздарчы дүркүрөтүп. Баракелде, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Мыкты мыкты аттарды тарбиялайт абабыз, өзүнүн мына чарбагер агабыз болот. Бир Жызак туугандарга бир бата бериң, анан элден бата алып берели. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, жылкы көрөрмандар, атбаздар, палбандар, улакчылар, баардыгыңыздарга Алла ыраазы болсун ушинтип улак келип улактатканыңыздарга. Эң негизгиси, бүгүн жызактык туугандарга Алла ыраазы болсун. Дайыма ушу Жызак элиде той болсун, ынтымак болсун, Аллахым берекесин бере берсин. Жызакта дайыма чоң улактар болгон Орто Азия боюнча. Мына азыр Лейлек улагында келип, Бишкекте чоң кылып кызыкты өткөрүп атат. Дайыма ден соолуктаңыздар бар болуңуздар, бай болуңуздар, Жызак туугандар, амин. Жашаң, Ахмат аға, жаштарга үлгү болуп жүрө бериң, аға. Ахмат ағаны көрдүңүздөр, а? Баракелде, такымыңыз ака. Жерден көтөрүп алып кеттиңиз окшойт. Омин, Ахмат аға. Алла ооматыңызды берсин, ака. Баракелде. Кара кулжа. Акжол палван ылдыйга таштап ийгилик жаратып алды. Эйдер, эйдер, оняка. Кара Кулжа деген ат менен, баракелде, Алла ооматыңды берсин. Ош областы Кара Суу районунун кулуну. Ат кимдики? Астына минген ат Кара Кулжадан Жоодар акебиздин Кара Кулжа деген аты менен мына Акжол палван ийгилик жаратып атты. Алла ооматыңды берсин, Акжол палван. Амин. О, булак акбар. Акжол жама, сен болельщигиң көп экен, берди. Жызактык туугандар баары сага болеть этип олтурат. Бүгүн өтө сонун, жакшы өттү. Текелер дагы жеңил болуп, Жызак туугандар жакшы өткөрүп берди. Байгелер дагы жакшы болду. Өтө сонун болду булак. Ойдогудай болду. YouTube каналга киргенде бармакчаны басып, туугандар. Акыркы аламан улак балбан, бекем бол. Башкалар менен бөлүшүп. Акылбай, бекем бол. Лейлек аламан улак. Акыркы аламан улак бир серке 500 сом аласың, 5000 сом аласың. Каждый среда күндөрү болот. Бир серке 5000 үстү. Машалла, жетти, жетти. Жетти улак. Таштады. Текени алып келгиле, келиңиздер бир. Мына жызактык боордошторго бир жакшы дуа берен атарайлы. Бүгүнкү улак аяктады. Каждый среда күндөрү чоң аламан улак болот. Лейлек улак, такым улак чабылат. Күйөрмандар дагы ошончо бул жерде. Каналга катталып, бармакчаны басып, туугандар, видео менен бөлүшүп койсоңор видеону башкалар менен дагы. Артык. Айбек Караев. Тесла менен. Айбек Караев. Келиңиздер жакын жакын. Акыркы аламан улак таштаптыр. Тесла. Акылда болсо акыл киргизип коеюн, а болсо. Карым ажы. Акылга келмем. Жерге турбай. Жолдон качты. Баракелде. Омин. Айбек. Акыркыны мына бир серке 5000 сомго Айбек Караев мына ийгиликке жетип алды. Астында минген ат өзүнүн Тесла деген аты менен бир серке 5000ге таштап ийгиликке жетип олтурат. Алла ооматыңды берсин, укам. Омин. Омин, Аллаху акбар. Баракелде, бир Айбек жана дагы дуа бердиңиз.